Камчыбек Ташиевдин уулу Италиянын футбол академиясы менен келишим түздү. Жогорку кеңештин мурунку депутаты Камчыбек Ташиевдин уулу Италиянын футбол академиясы менен келишим түздү. Кубанычтуу кабарды экс-депутаттын кызы Мээримай Ташиева социалдык тармактагы баракчасына бөлүшкөн. Ал иниси Эмирханды куттуктап, Италиянын Паоло Росси академиясына узатып жатышканын жазган. Иниси Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу Италиянын футбол академиясы менен келишим түзгөнүн кошумчалаган. Мээримай бир тууганын узатып жатканда апасы экөө ыйлаганын да жашырган эмес. Эмирхан бир жыл Оштогу Асылбек Момунов атындагы футбол академиясында машыктыруучу Немат Кошоковдун кол алдында тарбияланган. Көк Бору Федерациясындагы ызы-чуу депутат катыштыгы бар экенин четке какты. Көк Бору Федерациясынын мурунку башчылары аталган спорттун түрү боюнча дүйнөлүк ассоциациясынын отурумда Кыргызстандын кызыкчылыгын коргоп кала алышкан жок. Бул тууралуу маалымат жыйынында Кыргызстан фракциясынын депутаты Канатбек Исаев билдирди. Ал улуттук федерациясынын мурунку жетекчисин ордунан түшүрүүгө тийиштиги бар экендигин четке какты. Ошондой эле өлкө кызыкчылыгын сатып кетти деп өз дарегине айтылган айыптоолорду туура эмес дейт. Мындай айыптоолор Кыргызстандын көкбөрүчүлөрү коңшулардын көтөрүп чыккан шартына макул болду дегенин кийин айтылып чыкты. Мен болгону аталган ат спортунун жанданышына гана кызыгдармын. Кыргызстандын шартына макул болуп кол койду деп айтып жатышат. Бул туура эмес. Көк бөрү менен көкпар бир эле оюн, деди ал.